токтом жөнүндө эң туура маселе көтөрүлдү. Ар бир ушул жерде комитеттерде болгон сунуштар, азыркы айтылгандар, мынакей Мухаммед Калдышевич азыр мисал айтып атпайбызбы? Мыйзам республикалык бюджет жөнүндө 18-жылдын киреше жана чыгаша бөлүгүндө аткарылбаган чоң кемчиликтер бар. Буну баягы эмне үчүн андай болду экенин түшүндүрбөстөн мен айтып атам. Жоопкерчилик. Биз жаран неме кызыл светофордон өттү, мынча миң сом төлөйсүң дедикпи? Анын объяснениясын карабастан. Мыйзам аткарылбагандан кийин да өкмөттүн жоопкерчилигин сиз карадыңызбы мүчөлөрдүкүн? Мына ушул жерде отурат. Салык, таможня, эң коррупционный схемалар, мына кыргыз казак чек арасындагы Россия менен болгон маселеде биздин таможнялар жөнүндө айтылып атат схемалар. Каралдыбы ошолор? Жокпу. Мындай орчундуу маселе катары ошолор айтылган жок. Бирөөдү колунан карма алды, пара алды, $1000 экен, жалаң. Ал коррупция эмес да. Ошондуктан мен ойлойм, бүгүн ошол маселелер боюнча токтомго ошолорду Дастан Асбек киргизсек, анткени ай сайын кварталбы биз ошону сурайык да. Анткени жылдан жылга отчет декларативно эле колдойбуз өтүп атат да. Бирок маанилүү жана пункттар эртең контролго коюлбай жатат. Мына сиз ушул жерден бир да азыр министрдин жоопкерчилигин карадык деп айта албай жатасыз. А хотя коомчулукта 3-4 министриңиз жөн эле айтылып жүрөт. Бирок алар дагы эле корголуп келе жатат. Мына ошон үчүн критика, самокритика катары бүгүнкү күндү улантсак да, реально иш алсак. Жогорку кеңештин порученияси жок эле кыргыз нефтегазга жол картасы. Биз поручение берген жокпуз да, аны саткыла же болбосо клиент издегиле деп туруп. Мына энергетикада азыр 18-жылы эле 3,2 миллиард сом минус кеттик деп атат. Биз ага клиент караган жокпуз да. Бирок прибыльныйды берип атпайбызбы дагы эле бир монополисттин колуна? Ошондуктан азыр Казакстандан бензин албай отурабыз. А хотя Талас Таразда 15. Рахмат.